Нейшн программасынан жаңы чарылышында барыс хоккейчилерінен жаңы сезонна даярданусы туралуу айтып беребиз. Казахстан синхрондук сууда сүзүүсүнүн башкы жылдыздары бир тууган эжесинди Александра жана Екатерина Немич менен маектешебиз. Чыгарылышыбызды Ксения Дереянкадан дем алуу гимнастикасы боюнча чебер сабак аяктайт. Достор, чыгарылышыбыздын башталышын кезектеги континенталдык хоккей лигасынын сезонуна даярдыктарын улантып жатышкан Барыс хоккей клубуна арнагыбыз келип турат. Өзгөрүүлөр көп. Эки сезон аралыгында команданы ийгиликтүү жетектеп келген башкы машыктыруучу Андрей Скабелка командадан кеткендигинен баштайлы. Анын артынан команданын бир катар лидерлери Корбен Найт, Эдди Паскуале, Атте Охтама дагы кетишти. Бирок жаңы жүздөр пайда болду. Алар дагы команда алдына койгон максаттарга жетишүүсүнө күч жумшашмакчы. Биз азыр Барыс менен Өскүмен Торпедо командасынын ортосундагы достук беттешүүсүндөбүз. Командалар узакка созулган тыныгуудан кийин муз аянтчасына биринчи ирет чыгып жатышат. Трибунага жеткиликтүүлүк жалпыга маалымдоо каражаттарында гана бар. Тажи вирусунан улам Барыс президенттин кубогун өткөрүүдөн баш тарткан, бирок үйдөгү аренасынан жаңы эрежелер киргизилген КХЛге даяр экендиги тууралуу жаңылык менен бөлүшүүгө жетишти. Закуплено необходимое количество санитайзеров. Зарыл болгон сандагы санитайзерлер сатылып алынды. Алар ар бир киребериште турат. Коопсуздук кызматы термометрлер менен жабдылган. Анын бардыгы командаларда бар. Ар бир командада турган бактерицидтик нурдагычтар дагы сатылып алынган. Закуплено бактерицидные облучатели, которые стоят в раздевалке каждой команды. Карантинден улам биринчи топтолуусун команда башоона айында гана өткөрүп, лига боюнча башкы машыктыруучу менен эң акыркылардан болуп аныкталганга жетишти. Юрий Михайлес башкы машыктыруучу болду. Ал машыктыруучулук карьерасынын ири бөлүгүн Барыс менен өткөргөн жана команданын жигери менен жакшы тааныш. Эң башкы маселе жаңы келгендер кадрдык жоготууларды толуктай алабы жана сезондун жүрүш учурунда эпидемиологиялык абал курчуп кетпейби. Изменилось буквально все. Потому что в условиях этой пандемии... Дээрлик баары өзгөрдү. Пандемия шарттарында мунун бардыгы биздин командага кыйынчылыктарды жаратты. Беткап кийүү ыргагы, таза аймак, анын бардыгы кошумча аракеттерди болжолдоп жатат. Красная зона, чистая зона. Это все предполагает какие-то дополнительные действия и усилия. Бирок матчка кайтып келели. Мейли достук болсо дагы, Торпедо менен Барыстын ортосундагы оюндар ар дайым таймаштын өзгөчө кызышы менен айырмаланып келген. Алгачкы матч аны тастыктап койду. Биринчи оюн ыргагындагы Игорь Петуховдун эбилегине меймандар Александр Нерескиндин натыйжалуу соккусу менен жооп кайтарышты. Ал эми овертаймдагы Александр Архиповдун эбилеги Торпедого жеңиш алып келди. Экинчи оюн 2 күндөн кийин болду. Оюн учурунда дароо 10 эбеле курулду. Ал эми жеңиштүү болсо Борбор Калаа хоккейчилери майрамдашты. Эсеп 6-4. Барыстын курамында Кертис Волк, Метео Фреттин, Антон Цагадеев, Роман Старченко жана Линус Видель 2 ирет айырмалана алышты. Барыстын курамын бул сезондор аралык оюндарда КХЛдеги Коламбус командасы үчүн ойноп келген швед форварды Якоб Лилья жана Ак Барстан командага кайтып келген канадалык чабуулчу Мэтт Фреттин толуктады. Казахстан клубунун дагы бир жаңы оюнчусу фин дарбазачысы Йони Орцево. Мында командага академиядан оюнчулар дагы тартылып жатат. Алар Юрий Михайлестин жетекчилик алдында өзүн көрсөтүп кетүү мүмкүнчүлүгүн алышат. Жакында карантин соңуна чыгат жана өз аренабызда үйдөгү матчтарды кабыл ала баштайбыз деген тилектебиз. Саламатта болгула, өзүңөрдү карагыла. Программабыздын уландысында пандемия, синхрондук сууда сүзүүнүн өнүгүүсү жана карьерасын аяктоо мерчемдери тууралуу Екатерина жана Александра Немич менен маек күтүп турат.
Дүйнөлүк спортто бир тууган агайны же эже сиңде биргелешип олуттуу ийгиликтерге жетишкендеринин мисалдары арбын эле. Бир тууган агайны Кличколор, бир тууган эже сиңде Уильямстар. Казакстанда эсиңе дароо эле агайны Головкиндер менен эгиз эже сиңде немичтер түшөт. Темир тоолук спортчулар узак убакыттан бери Казакстандагы мыкты синхрончулар. Бүгүн алар менен жакындан таанышкыбыз келип турат. Катя, Саша, саламатсыңарбы? Силерди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Иштериңер жакшыбы? Эң сонун, карантинден чыгып жатабыз деп айтсак болот. Тайманбас нукташып алдык. Олуттуу машыгууларга киришүүгө даярбыз. Боевой настрой уже к таким серьезным тренировкам, чтобы приступать. Карантин, обочолонуудан чарчасаңар керек. Анын үстүнө спортчулар үчүн алдагы көндүм эмес да. Да я думаю, не только спортсменов. Менин оюмча үйдө отургандан бардыгы эле чарчаса керек. Ал баарын тажатып жиберди. Кантедагы спортчулардын жашоосу абдан жыш кынапталганда. Ар дайым орун которуштуруулар, топтолуулар, мелдештер дегендей, жарым жыл отуруу абдан татаал. Сен баарынан чарчагандай болосуң, бирок ал жок болуп калса, аны сагынасың, ал жетишпейт. Карантиндин жакшы жактары барбы? Эмнени бөлүп карайт элеңер? Балким үйдө көбүрөөк болуп, өзүңөрдү көбүрөөк таанысаңар керек. Катя у нас университет закончила, очень отлично защитилась, да. Катя университетте аяктады, илимий макала жазып чыкты, эң мыкты коргоо алды. Уактысын пайдалуу өткөрдү. Жатып алып эч нерсе кылбайбыз деп айта албайм. Өзүбүздү карап, китеп окуп алектенебиз. Кызыктуу болгон илимий макалаларды табабыз. Албетте, көптөрү окуубуз менен байланыштуу. Анткени буга чейин убакыттар болчу, жетчү эмес. Бардыгы ылдам-ылдам болуп, азыр болсо эч шашылбастан университетти бүтүп коргоо алдым. А тут я и спокойный университет закончила, и защитилась. Александра жана Екатерина Немич 1995 жылы Акмола облусунда төрөлүшкөн. Бирок кичинекей кезинде эле Темир тоого көчүп келишкен. Сууга синхрондук сүзүүгө 9 жашында келишкен. Алдагы алардын алгачкы спорт ирими болгон. 2013 жылдан тарта бир тууган эжесиңде Казакстандын негизги дуэти болуп саналат. Алар өлкөнү эл аралык мелдештерде коргоп келишет. Өз түрү боюнча дүйнөнүн топ 15 катарына расмий түрдө киришкен. Менин билишиме караганда бир кездерде силерди синхрондук сүзүү ириминде алгылары дагы келишкен эмес. Бирок силердин негиз болуп калганыңардан улам алышкан дешет. Ооба, эмнеге каалашкан эмес? Түшүндүрүп бергилечи. Ден соолугубузга байланыштуу каалашкан эмес. Бизде баш сөөк ичиндеги басмыбыз бар эле. Анан ага чейин Катя колун сындырып алган. Дегинкиси көптөгөн чектөөлөр бар болчу. Сууда синхрондук сүзүүдө өзөк болуп акробатика, хореография саналат. Ага ыкташкан спорт түрлөрү көп. Биз жарым жылча машыккандан кийин башыбыз абдан катуу ооруй баштаган. Апабыз тынчсызданып дарыгерге бардык. Спорттон убактылуу кеткенге туура келди. Дарыгер болсо такыр эле машыкпагыла деп айткан. Анткени ал жакта башыңды ылдый кылып алып туруу керек болот. Врач посоветовал, что лучше не стоит, потому что все-таки вниз головой девчонки постоянно стоят. Анан дагы суу алдындагы кысым бар да. Как-то решили на этом закончить. Ну, то есть, мы, конечно, очень сильно расстроились, потому что мы очень хотели заниматься. Ола, ошентип, ошону менен токтотолу деп чечтик. Биз абдан капаландык. Анткени спорт менен машыгууну абдан каалап жатканбыз. Синхрондукка келгендигибиз дагы абдан жаккан. Мурда ал тууралуу билчү эмеспиз. Бизден улуу кыздардын жасап жаткандарын көргөн кезде, биз дагы ушундай кылабыз деп ойлогонбуз. Кийин дарылануу курсунан өттүк. Биздин биринчи машыктыруучубуз чалып, дагы бир аракет кылып көрүүнү сунуштады. Ал чалганда ойлонуп туруп, макул, аракет кылалы дедик. Как у нас со здоровьем? Может быть, попробуйте еще раз? И вот так звонила, думаю, ну хорошо, ну давайте попробуем. Ошол кезде спортчулардан бир нерсени алып койгон деп айтса болот экен да. Жок, биз спортко абдан ыраазыбыз. Эгерде спорт болбогондо кандай болмок дегенди көп сүйлөшүп калабыз. Дал спорттун артынан көп нерсеге жетиштик. Азыр апабызга жардам беребиз, эч бир өкүнбөйбүз. Андан аркы турмушубуз кандай болмок ким билет. Апам болсо бизди окууга жөнөтмөкмүн деп айтат. Бирок ал зэриктирип жиберет да, биздин энергиябыз менен салыштырганда. Учиться бы нас куда-нибудь отправила.
Ну, блин, это так скучно. Ну, рутина, может быть, да, вот все-таки, да, тем более, если вы такие... О, аслердің энергияны искалғанда анысы да бар. Апаңар аслердің атқаруларға қандай мамиле қылат. Как она переживает, как смотрит в целом. Ой, да, она у нас просто... Самый главный болельщик наш. Она там знает. Ал кеше кесіп көй, бардық протоколдорды білет. Қойылған балар бойынша талашып келет. Апауызды синхрондық сөзуді кесіп көй деп айтсақ болот. Көз жүгіртіп талдап тұрат. Друзья, сейчас у нас небольшой челлендж, довольно популярный социальный... Достор, азыр бізді анча чоңымыз социалдық тармақтарда қиыл әле белгілу болған челлендж. Аға бізден солу синхрончыларыз қатшат. Бізден не қылмақшығыз, сұрау беребіз. Ал еме солу ғыздарыз ал сұрауғы көздерін жуынп алып, жоу бергенге әрекет қолшат. Емесе баштадық, бардығы әділетті болуыз үшін көздерімізді жұмауыз. Көп оқтағанды кім жақсы көреді? Кімдің ес тұтымы ең жақсы? Мектепте ким көчүрчөлө? Ким көбүрөөк камданат? Мыкты. Кимиңер жасанганды көбүрөөк жактырасыңар? Кимиңер сар кечисиңер? Кимиңер эмгекте көбүрөөк сүйөсүңөр? Кимиңер соцтармакты көбүрөөк жактырасыңар? Мына ушундай. Кимиңер таксыңар? Кимиңер даанышманыраксыңар? Синхрончулардын курагынын туу чокусу кайсыл? Билесиздерби, бизде бир атаандашыбыз апамдын курдашы. Башкача айтканда 30 жашта деле топко кирсе болот экен да. Болот, Орусия спортчылары. Алардын бардыгы 30 жаштан өткөндөр. Төрөшөт анан кайра спортко келишет. Мына азыркы учурда алардын командасы жаш курактуулардан турат. Азыр силерде олимпиада оюндарына лицензиялар бар да. Оюндар жылдырылгандыгы эмоционалдык көз караштан алганда силерге канчалык таасир берди? Мерчимдериңер канчалык өзгөрдү? У нас Саша, она такой, знаете, вспыльчивый очень человек. Бизде Саша ачуусу чукул адам, өзгөчө машыгуу учурунда. Эгерде жасалбай жатса, чачырандысы ар тарапка учат. Эшикти тарс жаап жуунууга кетет. Мен болсо аткаруучумун. Мага айтыштыбы баарын жасайм. Керекпи кайра жасап чыгам. Саша болсо ачуулуу. Олимпиада жылдырылат деген кеп кетти. Машыктыруучубуз эч жака барбайбыз деп айтты. Ал менин ушунчалык албууттанып жатканымды эч качан көргөн эмес. Мен керебетти алып ыргыттым. Мени сооротуп тынчытып жатты. Ошондо ыйлап жибердим. Эмнеге экенин билбейм. Ушунчалык ичим ачышты. Албетте, такыр башка мерчимдер болчу да. Кровать эту швырнула, она просто: Катюша, ты что? Ну я не знаю, почему у меня была такая реакция, но я просто, я ужас, я разревелась с ней, я не знаю, почему мне было так обидно. Ну у нас потому что, знаете, совершенно другие планы. Биздин максатыбыз олимпиада оюндары эле толук кандуу иш жүргөн. Анан биз спортту токтотууну ойлонуштуруп жатканбыз. Жетинин айында Азия чемпионаты турган, анан спорттон кетмекпиз. Августа 2020 года, и мы, то есть, собирались заканчивать. Ну, там чемпионат Азии у нас еще должен был быть в ноябре месяце, и мы собирались все, мы заканчивать. Спорттон кетели дедиңер беле? Да, да, то есть, вот у нас совершенно другие планы были. И, конечно, у нас это, ну, скажем так... Ола, ойлонуштуруп жатканбыз. Биздин мерчимдерибиз такыр башка болчу. Олимпиада оюндары жылдырылды, бирок максатыбыз калды. Балким алдагы жакшылыкадыр. Капельки не изменилось, наоборот, как-то нам хочется... Еще больше, то есть, знаете, мы потом спустя некоторое время подумали, что так может. Азыр болсо өзүбүздү мыктылап даярдоо, жетишпестиктерди оңдоого убакыт көбүрөөк болот. Кемчиликтерди оңдогонго, өзүбүз үчүн абалды ыкташтырганга аракет кылдык. Побольше, то есть, наоборот, эту ситуацию как-то попытались сгладить, да, какие-то плюсы в ней найти. Спорттон кетүү чечимин качан кабыл алдыңар эле? Жана спортко кайтып келүү мүмкүнчүлүктөр барбы? Нет, стопроцентного, конечно, решения у нас. 100% чечим боло элек жана жок. Дегенкиси баарын таштайбыз деген болгон эмес. Башка машыкпайбыз дегендей. Дагы бир жылга жылдырышса, спорттон кетүүнү дагы жылдырабыз. Антпесе ушуга чейин эмнеге машыгып келдик? У нас цель
заканчивать Олимпийскими играми. То есть, ну а для чего мы тогда тренировались еще вот это вот все время? Орын басарлар барбы, бүгін күгіні Қазақстандың синхрондық сүзуісінде емі олып жатады. Потому что синхронное плавание идет ну, семимильными шагами вперед. Орын басарлар бар, анткені синхрондық сүзу абдан өнігіп келе жатады. В 13-14 лет? Без 13-14 жашыбызда жасай алғандарды, мына бізден машықтыруучубузда балдар бар. Алар біз жасағандардан башкача нерселерді 15-16 жашында жасашат. Бирок бираз жакыныраак, биз 15-16 жашыбызда андайларды жасачу эмеспиз. Андайларды бизден талап кылышчу дагы эмес. Бул спорттун түрүндө жыл сайын бардыгы таталдашып келе жатат. Ар бир ирет жаңы нерсеси чыгат. Анан олтуруп алып, биз аны жасай алабызбы деп ойлоносуң. Азыр өзүбүзгө жаңы программаны түзүп чыкканбыз. Олимпиада оюндары үчүн толугу менен алмаштырганбыз. Мен болсо, келгиле Сашаны минтип түртүп чыгам дедим. Анткени мен ар дайым Сашаны көтөрүп келген адаммын. Жыйынтыгында 3 мүнөт аралыгында суу алдында олтурам. Ойлоп таап алдым дедим. Анан мага Саша келип, Катя, сен дем алайын деп жатасыңбы деп сурады. Анткени бизде байланышыбыз, буттарыбызды жогору көтөрүп жасайбыз, машыгып жатабыз. Танцуют, не танцуют. Я ее понимаю, думаю, боже мой, как мы вообще все это сделаем. Мен үчүн чындыгында бардыгы укмуштуудай. Феноменалдык даярдык керек. Суу алдында канча убакыт боло аласыздар? Өтө көп берилген суроо. Эгерде кыймылдабай отурсак, анда 2 мүнөт 30 секунд, кыймыл менен 1 мүнөт 30 секунд. Анткени күч кыймылда кыйла таталыраак болуп калат. Я думаю, минута 30, минута 40 максимум, потому что ты когда в динамике идешь, намного сложнее. Эгер де менден ким эң күчтүү синхрончулар деп сурашса, мен балким Орусиянын командасыдыр деп жооп бермекмин. Ооба, 100%. Эмнен эсебинен түшүндүрүп бере аласыңарбы? На сборах. В 2000 далеком... Биз ал жакка топтоо учурунда бардык, 2010 жылы. Аларда Москванын чемпионаты өтүп жаткан. 12 жашка чейинкилер арасында, 4 жаш курак категориясында 800 катышуучу болду. Күчтүү атаандаштык орун алды. Орусияда спорттун абдан белгилүү түрү болуп саналат. Сумасшедшая конкуренция. То есть, понимаете, там, то есть, такой очень популярный вид спорта в России. Буквально пару слов о Жанне Геннадьевне. Давайте посвятим ей небольшой монолог. Эмесе Жанна Геннадьевна тууралуу эки ооз сөз. Зрители, в частности, вот с Жанной Геннадьевной. Демченко Жанна Геннадьевна, наш тренер. Мы тренируемся с ней уже, на секундочку, 12 лет. Биринчиден ал ким, ошону айткылачы. Демченко Жанна Геннадьевна. Биз ал киши менен 12 жылдан бери машыгып келебиз. Пошутить может всегда. Она все время говорит, что она в технике папуас у нас. Что-то там аппаратура начинает тормозить. Ал талапты катуу койгон адам. Тамашалап та коюп чыктым ал. Ал ар дайым техниканы аңдай албагандыгын айтып келет. Жабдуу кабилеттик кылганда кое тургула. Флешканы кайра салайын дейт. Ал флешканы чыгарат. Биз күлүп калабыз. Ал эч камырабастан флешканы кайра салат. Невозмутимо просто. Перезагрузила, обратно поставила, но это... Иштейби? Иштейт. Она всегда так перезагружает. Саша, Катя, маек бергенгерге чоң рахмат. Абдан сонун кызыктуу болду. Силерге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Чыгарылышыбыздын уландысында тажрыйбалуу фитнес нускоочу Ксения Деревянко дем алуу гимнастикасына окутууну улантат. Барыңарды спорт менен машыгууга үндөйм. Пандемия шарттарында көчөдө эле машыкса болот. Эң башкысы силер аба менен дем алып, тиешелүүлүгүнө жараша өпкө көлөмүн чоңойтууңар керек. Спорттун кайсыл түрү менен машыгып жатканыңарга көз карандысыз. Циклдүүбү же майнбадиби? Знаете, в чем преимущество этих упражнений? Эти упражнения не требуют дополнительного инвентаря. Требуется только вы и коврик. Бул көнүгүүлөрдүн артыкчылыгы эмнеде билесиңерби? Бул көнүгүүлөр кошумча шаймандарды талап кылбагандыгында. Сиз килемче жана дем алуу тутумуңарды сергектентүүгө сиздин ыкташууңуз гана талап кылынат. Анда эмесе тизеден туруп капталга бир кадам жасайлы. Тизе менен таманыбыз бир тилкеде турат. Жамбашыбызды өзүбүз тарапка бир аз бурабыз, дубалды колдоруңар менен түртүп жатканда элестеткиле. Ал эми ийиндерди ылдый түшүргүлө. Демди ичке алып жатканда толку боюңуз менен чоң айлампа тартыңыз. Ал эми демди чыгарууда каршылаш капталга кетип колуңуз менен чойдуңуз. Дем алдык, чыгардык. Бул жерде шашкалак тоонун кереги жок. Мен өз булчуңдарды сезишиңизди каалайм. Диагоналдык толгоо кандай кетип жатканын сезебиз.
демалдық, чығардық. Дағы бір рет демалдық, чығардық. Қолыңарды ақырындық менен арт қалып келгілі. Сілерге жеңілденуге мүмкіндік берген көні-көні жасағыла. Баланың тұрусы. Жамбашыңыз менен таманыңызға тиесіз. Иіндерде құлақтардан алыс қармағанға әрекет қылыңыз. Ушул абалда каалаганча калсаңар болот. Сиз демалуунун нуктуу айлампасына келгенде гана тарапты алмаштырасыз. И держите плечи как можно дальше от души. Оставайтесь в этом положении столько, сколько вы посчитаете нужным. И как только вы вернетесь в нормальный цикл дыхания, поменяйте сторону. Я еще использовала те знания, которые, например, применяются в системе Майнбади. Мен Майнбади тутумунда колдонулган билимимди пайдаландым. Ошол эле пилатесте демалууга басым жасалат. Ушул айкалыштыктын бардыгын жана дарыгерлердин кеңештерине эске алуу менен ар бир адам үчүн ылайык боло турган жакшы өңүткө бириктирсе болот. Фактически для каждого человека. Приподняли таз и сделали ногой шаг в сторону. Здесь точно так же таз подкручен, руками толкаем стены. Жамбашыңызды бир аз көтөрөсүз, эми болсо бир кадам капталга жыласыз. Бул жакта дагы жанагыдай эле колдоруңуз менен дубалды түртөбүз. Иштейбиз, демалабыз, чыгарабыз. Мурун аркылуу демалып, тулку боюбузду чоёбуз. Хороший глубокий выдох. Еще два повторения. Вдох. Растянули косые мышцы. Выдох. Последнее повторение. Вдох. Дагы эки рет кайталайбыз. Булчуңдарды чоёбуз. Далыңызды бир аз тоголоктогонго аракет кылыңыз. Тизелерибизди бир жерге жыйнайбыз жана кайрадан бала турушуна өтөбүз. Жамбашыңызды таманыңызга тийгизгенге аракет кылыңыз. Дем алыңыз. Бул жерде дагы футболкаңардагы бардык бырыштарды түзөгөнгө аракет кылып жатканыңызды элестетиңиз. И подышите. Здесь тоже воображайте, что вы хотите разгладить все складки на футболках. Предлагаю вам последнюю опцию – лечь на спину. Итак, силерге акыркы көнүгүүнү сунуштайм. Далыңызга жатыңыз. Алгач отурабыз. Таманыбызды өзүбүзгө тартып келебиз. Андан кийин акырын ылдый олтуруңуз жана капталдап жатыңыз. 90 градустук бурч түзүү менен тизелериңизди болушунча жакын тартып келиңиз. Колдоруңузду башыңыздын алдына алыңыз. Жамбашыңыз айланбагандай кылып кармаңыз. Колубузду чоюп дем алабыз. Далыңыз менен жерге тийиңиз. Караңызчы, мен көкүрөк булчуңдарымдын ачылышына басым жасап жатам. Тешелүүлүгүнө жараша дем алуу узактуулугу менен тереңдигин көбөйтүп келем. Дем алдык, далы менен жерге тийдик, демди чыгардык. Акыркы ирет терең дем алабыз жана ушул абалды кармап турууга аракет кылабыз. Далыбызды жерге тийгизип дем алып алабыз. Последний глубокий вдох. И вот в этом положении постарайтесь остаться, лопаткой коснитесь пола и подышите. И завершающим этапом сегодняшней нашей дыхательной гимнастики будет упражнение из йоги. Эта дыхательная техника называется Уджай. Я предлагаю вам сесть в положение с креслом. Биздин дем алуу көнүгүүбүздүн жыйынтыктоочу баскычы. Йогадан көнүгүү болуп саналат. Алыкма Уджай деп аталат. Буттарды кайчылаштырууну сунуштайм. Эгерде силерге ыңгайсыз болсо, жамбаш алдына бет арчы салып алсаңар болот. Аркаңызды чоюңуз, чекеңиз менен өйдө чоюлуңуз. Жакшы дем алып алыңыз жана дем алууну калыбына келтириңиз. Сизде эч нерсе алагды кылбаганга аракеттениңиз. Азыр жогорку чектеги визуализация талап кылынат. Биз силер менен кекиртектен арткы дуалар кылуу дем алганга аракет кылабыз. Демди чыгарып келе жатканда ичибизден ха деп айтабыз. Во время вдоха мы будем издавать характерный хрипящий звук, то есть пойдет голосовая щель. А с выдохом мы с вами будем про себя говорить длинный звук ха. Послушайте, как это будет звучать. Вдох со, выдох ха, звук со, выдох ха. Эгерде аткарган болсоңуз, алаканыңызды кабыргалардын үстүнө коюңуз, колдоруңуз менен кабыргаларды кармаган аракеттениңиз жана демди чыгарып жатканда ошол муштум болуп калган кыпчыгычты түрткүлөгүлө. Мени менен бирге ар бир көнүгүүнү 8 жолудан 3 ирет жасайбыз. Выдоха. Сделайте 3 подхода по 8 повторений каждого упражнения. Мен адамдарды жаңы пайда болгон агымдарга берилбестен ар дайым өзүн угууну сунуштайм. Эгерде силер чуркоо жакпаганын байкасаңар, кардионун башка көптөгөн алмаштыргычтары дагы бар. Чуркаган ылайык болбосо сууда сүзүңүз. Эгерде ал дагы жарабаса йога менен машыгыңыз. Эң башкысы кыймыл. Кыймыл бул жашоо.
Салтқалайық чығарылыштың ақырында апта видеосы рубрикасы. How Ridiculous YouTube каналының авторлары тарықтағы ең алысқы 3 ұпайлықты ұрғыту менен рекорд орнатышты. Шакетче менен ұрғыту аймағының ортосында қаралық 200 метр. Қиналған аракеттердің бір нече күнінен кейін ал қолдон келерін дәлелдей алышқан.